Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Калинин айылында турабыз, Кара Таш айылдык аймагында. Улук мырзадан өзүңүздөр көрүп турган өтө келишкен бир күчтүү Улук мырзанын бекиткен аты сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат чыгат, маалыматына чогуу болобуз. Атты байкаңыздар, туугандар, аттын сүрөтү, картинкасы чыкмакчы. Улук маалыматты берет, бизден алыстабаңыздар. Улук, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Шүгүр, шүгүр, Аллага шексиз. Бекиткен атың чыгып атат мына жылдын акырында. Жылдын акырында бир күчтүү видео кылайлы дедик ата. Күчтүү чыгарылыш. Күчтүү чыгарылыш, колду бер. Я кандайсыз? Ден Жакшыбы соолуктар ден жакшыбы? соолуктарыңыз? Зор. Жаңы жылыңыз менен келатат. Бирге болсун. Жылдын мына 2023-жылдышы менен жыйынтыктайт экенбиз да, Улук, буюрса. Кубат менен жыйынтыктайбыз. Өтө палбан, жоон десең жоон, сын десе сындатка берип коюптур. Ооба. Атты көрүңүздөр. Чабан десем, алып келип токтотсо, мүчөлөрүн тартайлы. Мына бизди узактан жакындан көрүп жаткан көрүүчүлөрүбүзгө бир жакшы чыгарылыш тартуулап кетели. Коңшу мамлекеттерден дагы көп. Ажакбар, токтотком. Атты бир тегеретип тартайын. Кечке эле тарта берчү го, Улук. Ака, мына ат кара, ат квадрат. Беш кашка экен жаныбар, а? Кашка жаныбар. Кашкалары дагы бир. Төрт мүчө. Төрт мүчө деп мынаны айтыш керек ырасында. Ар нерсени айтыш керек көп адамдар. Кабакты бериптир. Көкүрөк ушуда экен жаныбар. Карыштайбы же шумбалак окшоп ата? Я өзү көрүнүп турат мына эле. Барыштабасаң да. Боюну жаныдан тартып. Өтө жоон боюн экен, а, жаныбар. Туяктары таза, а? Таптаза, атта эч кандай. Породасы кандай, Улук, породасы? Породасы билбейм ырас. Эл тараза, эл сынчы. Саяпкерлер, сынчылар. Комментарийде жазсынчы экен, не порода. Жазыша берет. Ажакбар, токтот эми. Ака, буну неге чабып көрсөтпөдү? Неге мындай деп? Ат өтө семиз, ака. Мынаны кара. Мына жалды бир кармап коюң, өзүңүз да бир мында күбө болуп, ака. Мына. О, кулакка чейин чыгып кетти. Бияктан тартып. Мынакей. Жалы копчу. Өтө тола экен жаныбар, а? Өтө тола. Мынаны караң, жамбаш, ака. Жамбаштар. Аяктарды. Жаш канчада, Улук? Жашы 5 жаш, ака. 5 жашар. Жашы дагы жаш экен. Жаш. Кабактары жайында го, кабагы, баш кабагы. Породасы билбейм дедим. Бою канча өлчөп алат? Ака, 68 өлчөм алат. 68. 70 эмес. 70 деп анан баягыда болбойт. 2 сантиметр кой берейин, ака. 2 сантиметр. Жаңы жылга 2 сантиметр акция экен да, Улук, сенин, а? Сантиметр ака. Мына боюнан акция. Кличка коюлган батка. Абу Даби деп койгонбуз. Абу Даби деп койгонсуң. Улагы салынып, чабылган ат көзү. Бул бир салынган ат эми чыкты ырасы, ака. Жаңы чыктыбы бу да? Чилдеге. Мунун ээси Америкада иштейт. Анан ат только багылып жаткан ат сарайда. Сарайда. Накта бекиткен аттар экен да. Сарайда бекитилип, Бишкектен алып келди. Чүйдөн келдиби? Чүйдөн келди. Сөзүн ачыгы, бул атка кошумага бир кумун подарка кылды. Мына. Кошумча кумун подарка кылды. Өздөрүнүн ээси малдарды. Абу Даби дедиң. Ака, эртең мына сууп калганда, эртең үчүндө чоң өзүңүз улак алып барасыз, ака. Өзүңүз ноокатта эң чоң улак болуп атат, улак алып. Бир салып көрө берет эле. Салып көрө берет эле. Жеп ичине жооп бересиң мына. Териде турат буюрса. Абу Даби 68ге тээп иштебейби, өтө эле сүрдүү чоң. Жаш балдар дагы минсе болот. Атым бар, атым бар деп туруп минчип атат экен да буюрса. Мында минип ортодо тура турган, айлана турган ат болот. Үйгө койсо болобу, кулун алса болобу? Болот, ака. Кулундар дагы бар, ака. Кулундар дагы бар. Чоң болсо бейлерге койгон, ака. Бою 175, 80 бейлерде. Баасын айтчы, Улук. Баасын, ака, 13 000 доллар. 13 000 доллар. Сурашат, ака. Сурашат. Мына жылдын жыйынтыгы боюнча. Жылдын жыйынтыгы боюнча. Баасын айтканың эми болот экен, а? Рахмат. Баасын айтат экенсиң, а? Ака, 13 000 чечине жол менен өтүп берем. Ырымына кем болот. Ырым эле. Мынакей, туугандар, Абу Дабини көрдүңүздөр. Номерлерди айтып өтсөң. +996. +996 менен. 777. 777. 80 80 79. 80 80 79 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Жаңы жылда жолугушканча аман болуңуздар, саламатта калыңыздар.